Урматтуу мусулман бир тууганым, биздин өткөн оболко сахабаларыбыздын бири Саад ибн Аби Ваккас разияллаху анхунун мынтип айткан сөзү бар. Саласатун ана фихинна ражулун ва фи ма сива залика фа ана вахидун минан нас. Карасаңыз, үч нерсе бар дейт. Мен мына ушул үч нерседе өзүмчө бир кишимин, өзүмчө бир эренмин дейт. Андан башкасында мен башка адамдар сыяктуу бир адам боломун дейт. Ошолордун бири кайсыл десе, ма самиту хадисан мин расулиллахи илля алимту аннаху хаккун мин аллахи таала. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан кандай хадисти укбайын, ал чындык, ал Аллах тараудан деп билет элем дейт. Мына ошондой биз менен сиздер дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын айткан сөздөрүнү бул Аллах тараудан, бул чындык деп ишенип, биз менен сиздер менен дагы аны менен амал кылышыбыз керек. Мына ошондой пайгамбардын сөздөрүнүн бирини Харис ибн Оман радыя Аллах анхы пайгамбардан ривайат кылып мынтип айтат. Акриму ауладакум ва ахсину адабахум. Силер өзүңөрдүн балдарыңарга эмне кыла сыйла кыла, икром кыла ва ахсину адабахум, алардын адеп ахлагын жакшы кыла, адеп ахлактуу кылгыла дейт. Мына ушул хадистин негизинде биз менен сиздер урматтуу мусулман бир туугандарым өзүбүздүн балдарыбызды, кыздарыбызды бардык жакшы иштерге көндүрүшүбүз керек. Балдарыбызды 5 убак намазды мечитте окуганга көндүрүшүбүз керек. Балдарыбызды намаздарды тургузууга көндүрүшүбүз керек. Балдарыбызды ошол намазга маани берүүгө көндүрүшүбүз керек. Балдарыбызды жакшы адепти адекалга үгүттөшүбүз керек. Башка туугандык мамилелерди тургузууга үгүттөшүбүз керек. Саламды таратууга үгүттөшүбүз керек. Жана биз менен сиздер башкалар менен болгон мамилеге кызыктырышыбыз керек. Чынчылдыкты сүйдүрүшүбүз керек. Жалганды жаман көрдүрүшүбүз керек. Жакшы, жагымдуу сөздөрдү сүйдүрүшүбүз керек. Ал эми уят сөздөрдөн, адамдын көңүлүн орута турган жаман сөздөрдөн, жаман сөздөрдү балдарыбызга, кыздарга жаман көрдүрүшүбүз керек. Мына ушундай деңгээлде биз менен сиздер урматтуу мусулман бир тууганым, балдарыбызды тарбиялап жеткиришибиз керек.